Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Көк Токой айылынан ушул өзүңүздөр көргөн 1 гектар 20 сотых айдоо жер сатыкка коюлду. Болгондо дагы 4 жыл беде болуп турган. Мынакей, күзүндө буз туруп койгон, караңыздар. Эгин сепсеңиздер дагы, фасоль сепсеңиздер дагы, өзүнүн түшүмүн бере турган кези. Мындай дың жерлер бат эле актап коет. Дареги мына, туугандар, Көк Токой айылында Мөмө жемиш деген магазинден киргенде эле оңго 300 метрден кийин эле поворотко келип такаласыздар. Ошо менен кайра күн чыгышты көздөй жүрүп келсеңиздер эле, айдоо жерге келип такалат. Такалган айдоо жердин эле капталында бузулган ушул айдоо жерди көрө аласыздар. Буну убагында реклама кылган элек, ээси 60 сотыхты сатам деген. Чалуулар көп болуптур, ошо 60 аз болуп атат, жок дегенде 1 гектар кылып сатпайсыңбы деп көп чалуулар болгон экен. Баарына отказ кылган экен. Кийин ошол кайра ойлонуп көрүп, акча да керек болуп калды дейт, 1,20 кылып чоңойтуп, ушуну сатыкка койдум дейт. Туугандар, бул караңыздар, тегиз, бир дагы таштак жери жок. Чыгыштан батышка 200 метр, ал эми түндүктөн түштүккө 60 метр. Мына бул жакта ипподром дагы көрүнүп турат, караңыздар. Таласка да жакын. Бул жерди кандай кылып иштетсеңиздер дагы, чынында эле Таласка жакын, жакшы жерде жайгашкан. Сууга дагы кенен дейт. Баасын 1,5 миллион сом сурап жатат. Эгер кимге жаккан болсо, шаар ичине жакын жерден ушундай айдоо жер издеп жүргөн болсо, анда төмөндөгү экрандагы номерге чаласыздар, соодалашып көрүп, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Видео лайк басып, айыл группаларына дагы, Көк Токойдон көрүп аткандар болсо дагы, ошол айыл группаларына дагы таштап коюңуздар.